АКШда 100гө жакын унаа кагышып, алты адам каза болду, 30 адам жаракат алды. АКШнын Иллинойс штатындагы чаң сапырган катуу шамалдан жол көрүнбөй, ылдамдык жогору болгон тасмада 100гө жакын автоунаа кырсыкка учураган. Анда 60тай жеңил унаа, 30 жүк ташуучу машина кагышкан. Массалык жол кырсыгынан алты адам каза болуп, 30дай адам жаракаттар менен ооруканага түштү. Dude. Социалдык тармактарда жамгырдан качкан окуучулардын видеосу тарады. Интернет колдонуучуларына бул көрүнүш жагымдуу маанай тартууласа, айрымдары аба ырайын эске албай, окуучулардын жамгырда калышына себепчи болгон уюштуруучуларга нааразы болушууда. «Турмуш» басылмасынан маалым болгондой, бул видео Ысык Көл облусунун Түп районунда тартылган. 2 май күнү Түп районундагы 35-мектептин окуучуларынын арасында «Ураанын Манас» кароо сынагы уюштурулган.